Eskiliği jetip kalgan Babur atındagı Özbek muzikalık drama teatrı mintip toluğu menen remonttoldu. Anı oңдоп түзөө иштери 2021 жылдын сентябрь айында башталган болчу. Бүгүн анын расмий ачылышы өткөрүлүп, ага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин биринчи орун басары, Өзбекстандын маданият министри жана эки элдин эмгек сиңирген белгилүү актер жана актрисалары катышты. Эми мына буйурса бүгүн чоң майрам. Ордолу ошубуз үчүбүз үчүн чоң майрам. Жалпы Кыргызстан эли үчүн, Өзбекстан эли үчүн, жалпы ушул ордош биздин Орто Азиясындагы быйылкы жылдын маданият жылындагы бир белгилүү чоң бир окуя болуп атат. Ушул жаңы театрды бизге чын жүрөктөн билет кылып берген бир туган жалпы Өзбекстан элине халк башчысы урматтуу Шавкат Мированович Мирзиёевке жалпы Кыргызстан Өзбекстан өкмөтүнө биз Кыргызстан өкмөтү дагы эли дагы ушул жерде турган тургундары дагы чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге рахмат. Эми урматтуу туугандар, кыргыз өзбек эки эл жөнүндө сөз айта турган болсок бизге бир миң дагы жетпейт. Биз бир куштун эки канатындай. Бул аракеттер менен кыргыз өзбек элинин достугу дагы да бекемделип жатканы айтылды. Маданият өкүлдөрү эми мындан ары чогуу иштеп, бир сахнада таасирдүү чыгармаларды жаратууну пландап жатышат. Токсонунчу жылдар болот. Бу Бабур видеофильмин алыш. Мен Ошко 1990 жылдары Бабур видеофильм үчүн келгемин. Ошондо бул театрдын абалы анчалык деле жакшы эмес болчу. Азыр имаратты көрүп абдан кубанып жатам. Чынын айтсам, биринчи көргөндө тааныбадым, ишенгим келбеди. Мен бул жердеги чыгармачылыкка берилген маанини көрүп да абдан кубандым. Мындан ары дагы чогуу иштешкенге даярбыз. Жүдө чырайлуу, жүдө көркөм. Имарат акыркы үлгүдөгү жабдыктар менен толугу менен жабдылган. Театрдын имаратын реконструкциялоо жана жабдуу иштерин Өзбекстан